Салам достор, сиздер менен Алмаз Vlogs каналы. Достор, бүгүнкү видеосда сиздерге мен бир программаны көргөзмөкчүмүн. Анда эмес ал программаны Play Market'тен жүктөп алабыз, достор. Hide деген программа, сиздер Hide деп жазсаңыздар чыгат ушул программаны жүктөп алыңыздар. Сиздерге бул программа аябай жардам берет. Сиздерге WhatsApp'тан бирөө жазганда ал SMS-ин кайра өчүрүп салса, ошол SMS-ин кантип окуса болот, ошол тууралуу видео чыгардым, достор. Ошон үчүн видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сиздерге бул программа жардам берет. Бул программанын ичине киресиздер, достор. Бул жерде сары кнопканы бассаңыздар, бул жерден Hide программасын жандырыш керек. Разрешитті басабыз. Бул жерден жандыргандан кийин аркага назад разрешитті басабыз. Разрешитті басасыңар, достор. Баскандан кийин мына ушундай болуп чыгат. Бул жерден Hide программасын жандырып коюшуңар керек. Мына бул жерде Hide деген программа бар. Мынакей бул жандырабыз. Жандыргандан кийин сиздерге азыр мен көргөзүп берейин берки WhatsApp-ыман. Азыр өзүбүздүн экинчи WhatsApp-ыбызга кирдик. Бул жерден жазабыз. Жазып туруп эле сразу SMS кайра өчүрөбүз, полный өчүрөбүз. Мына булду өчүргөндөн кийин эми программага киребиз. Азыр мен программадан текшерип көргөзөм. Бул жерден разрешить басабыз. Мынакей бул мен Алмазбек деген, салам деген. Бул жака чыгып калат. Мына ушундай болуп. Бүгүнкү видеом ушу болду, достор. Сиздерге видеом жардам берген болсо, видеону досторуңуз менен таратып, лайк басканды унутпаңыздар. Саламат болуңуз.